Ассалому алейкум, Жаңы доор каналынын катталуучулары жана көрөрмандары! Афганистандан келген койлорго спростун күчтүүлүгүнө байланыштуу дагы жаңы койлор келиптир, туугандар. Жаш койлор экен: эки тиш, төрт тиш, алты тиш дейт. Бойлору чоң, 83 сантиметрден 90 сантиметрге чейин чоң жаш койлор деп атат. Ээлерине чалып байланышыңыздар. Энчи бап койлор экен, жол жүрүп келген койлор. Кимге кызык болсо, телефондорду калтырабыз. Ээлери менен чалып, келишип, баасын энчи кылып алсаңыздар болот, туугандар. Афган койлору боюнун бийиктиги, чоңдугу, узундугу, салмактуулугу менен айырма берип турат экен. Мына ушундай өзгөчөлүктөрү бар. Кызыккандар кайрылыңыздар, балким, дагы көп ала тургандар бар. Мына ушул номерлерди калтырып коебуз. Ошол кой алып келген балдар менен байланышып, келишип кой болуңуздар, туугандар. Видеого лайк басып, комментарий калтырып коюңуздар. Кой алам дегендер болсо, бөлүшүп коюңуздар. Ал эми видеону аягына чейин көргөнүңүз үчүн сизге чоң чоң ыраазычылыктарды билдиребиз.